Üstümüzdeki yılın 16 iyununda Kırgızstan'ın yana Kazakistan'ın İçki İşler Ministerliği'nin kızmatkerlerinin birgeleşip iş alıp arusunun natıcasında Kazakistan'ın Almatı oblasında Kamçı Külbaev'ten uyuşkan kılmıştı tovunun aktif dümücüsü 1971 yılı tuğulgan Sulaymanov Almazbek Karmaldı. Гражданин. Гражданин Кыргызстана. Ранее судим? Ранее судим. Статьи? 97. Часть? Вторая. В розыске? В розыске. Бул тууралуу Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинин уюшкан кылмыштуулукка каршы күрөшүү башкы башкармалыгынын башчысы Рафик Мамбеталиев билдирди. Сулайманов Алмазбек Кандашбеков 71 жылы Нарын шаарында туулган. Мурда бир нече жолу оор кылмыштар үчүн соттолгон. Убагында 1997 жылы булар өздөрүнүн ичара талаш тартыштардын негизинде Шамиев Имаш, Шады Абсалиев Шадыбекти экөөнү алып чыгып туруп пистолеттер менен аткылап үстүнө бензин чачып өрттөп анан Нарын суусуна салып жүрүшкөн. Ошол убакта дагы 98 жылы бул издөөдө жүрүп качып убагында розыск апелляция этип анан Алматы шаарынан кармалып Нарын соту менен өмүр бою эркинден ажыратылган. 99 жылдан баштап бул өмүр бою эркинден ажыратылып андан кийин 2006 жылы президенттин указы менен амнистия чыкканда 30 жылга кыскартылган. Андан кийин 2008 жылы эле бир кандай бир себептер менен муну оорулуу деп табышып өпкөсүнүн сүрөтүн көрсөтүп туберкулез менен ооруп атат, эртең бир күнү өлүп калат деп муну дагы жанагы медициналык экспертизанын корутундусу менен ГСИНин представлениясы менен муну боштондукка чыгарышат. Анан кийин териштирүү жүргүзгөндө ошол флюорография өпкөн ал башка бир адамдыкы болуп чыкты. Каталар, мыйзамдуулук бузуулар табылып, ошол эле 27-чи колониянын жетекчилери за превышение служебных полномочий, за служебный подлог, за злоупотребление служебным положением 3 статья менен камакка алынышкан. Ошонун негизинде иш козголуп, алардын баары бүгүн жоопко тартылды. Ошондон бери бул бүгүнкү күндө 19 жыл 10 ай 25 күн жоопко тартылбай калган, суроо калган. Айтмакчы тергөөчүлөрдүн маалыматы боюнча, бул адам 2010 жылдын 7 апрелинде Токмок шаарында эки адамга кол салган. Ошентип Лимонти атаккан Алмазбек Сулаймановдун башка кылмыштарга да тийиштиги бар болушу мүмкүн.